4 сотук жер, кызыл китеби менен, 15ке 5 болгон, ушундай жаркыраган жана ошондой эле контейнер бизнеси менен кошо сатууга участок чыкты. Баасы үйү менен кошо 52 900 доллар. Дагы сүйлөшүү жолдору болот. Арзан үй издеп жүргөн досторуңуздар менен бөлүшүңүздөр. Сатылып аткан үйгө баруу үчүн легендарный Объездной көчөсү, Ысык Көл тараптан келатканда мына Тулпар торговый центрдан Ак Бата көчөсү менен сол тарапты көздөй жүрөсүздөр. Ошол жерден ары көздөй барганда местоположение жөнөтүлгөн. Мына, достор, көчө тарабынан ала турган болсок, 16 80ге 25 метр болгон. Мына короо евро дарбаза менен жана ошондой эле евро заборлор менен тосулган, балатлар жана ошондой эле иштеткенге магазин, контейнер да коюлган. Көчөлөрү кенен, ушундай шагыл болуп төгүлүптүр, достор, сонун. Анда эмесе короонун ичин көрөбүз. Мына, короого киргенде бул сол тарапта жашылдандыруу жана ошондой эле магазин. Бул жерде ала турган болсок, короо полный закрытый, автоунаа кире турган. Автоунаага деле бул жерде эки үч машина кенен батат. Булар алмалар, арчалар, карагаттар, гүлдөр тигилиптир. Үйдүн размерин ала турган болсок, 15ке 5 метр болгон, баардык шарттары менен үй. Ичин көргөзөбүз. Мына, достор, киргенде татынакай, таза. Оң тарапта бул жерде бир зал, баардыгы евро ремонт, обойлонгон. Бул жерде бир детский, спальный жана ошондой эле кухня, отопление кирген, баардык шарттары менен. Достор, кимде ким 4 сотук жер, кызыл китеби менен, документтери таза, электричество, суу, свет, мечиттери жакын жерде жайгашкан үй издеп жүргөндөр достор менен бөлүшүңүздөр. Номер 0559 000 529 номерине байланышыбыздар. Мына, экинчи бул жерде дагы бир бөлмө экен, чоң. Бул жерде күн тийип турат жана ошондой эле азыр швейный бул жерде бизнес кылат экен өзүнчө. Достор, кимде ким үй издеп жүрө турган болсо, документтери таза, 4 сотук жери менен, достор, бөлүшүңүздөр. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.